Айтыңыз ачык эле, ким аны артында турган кишилер? Айтыңыз, эл билсин да, бул жерде жашыра турган эчтеке жок. Ким сени кыйнап тапшыртты? Кайсы фракциянын немеси болчумун дейсиң? Эмгек фракциясынын лидери болчумун. Эмгек бул кимдики эле? Салымбековдуку, э? Анан ошолордун менен чогуу бардың беле депутат болуп? Ошолор кетирип атабы кыйнап сени? Кайра эле? Алар дагы болуп атат. Анан сиздин дагы кеңешчиңиз Кубандыков Жаныбек Абдывахабович чалып, же камаласың, же барып тапшыр дешти. Барбай, тапшырбай койдум. Таң атканча саат 5ке чейин кармашты. Саат 5те аялыма чалышыптыр. Келинчегим 9-айда сохранение болчу. Ал звонок уккандан кийин суусу кетип калып, больницага кетиптир. Анан мага айтты: «Аялың больницада, же кызыңды танда, же мандатыңды танда», — деди. Айла жок, мандатымды тапшырып бердим. Бул иш тигил прокуратура кайра карай турган иш экен. Ал ошол менин кеңешчим деген, ал кеңешчим эмес те. Тигил 21-жылдары мен келгенде бир 20дай кишиге, бул баягы билесиңерби, коомдук башталыштарда деп бир удостоверение берилет эле. Ошентип бир бердим эле дагы, кайра бир жылдан кийин алып койгом анын баарын. Анан ошондон бери эле кеңешти. Ал камалып, жакында эле чыкты, билесиңер, э? Жакында чыкты. Жакында чыгып, үй камагында жүрөт. Бир эки үч иштери бар экен, ошону бүтүрбөсөң, кайра камаласың деген неме менен, талап менен прокуратура камаган аны. Прокуратурадан мага жооп келген: «Биз сиздин ишиңизди карай албайбыз», — деп. Эмнеге карай албайсыңар? Кошумча арыз алабыз. Бишкек шаардык этип кетирип аткан болсо. Бишкек шаардык прокуратурасы карады болуш керек. Биз маалымат жок экен менде. Кошумча арызын алып туруп, кошумча текшеребиз дагы.